кыргызстандын оор атлетикасы жаңы көзді көздөөдө анын президенті болуп бұға чейин болып келген ахматбек келдибеков қайрадан шайланды Өзгөчі көңүл өзгөчі мамилени талап қылған спорттун бұл түрінен соңку учурда чоң ийгиликке жетишкен изат артыковдун жеңиши да талаш жаратып келеді. а тавиаты таза чучуғы толы кыргыздан не деген ғана балбандар шыққан емес. Анықтан аны еске алсақ спорттун бұл түрі боюнча да ири ийгиликтер болоору талашсыз спорт тармагында жақшы ийгиликтерге жетише албай келгені белгілі ал эми ага карата бөлүнгөн акча да чектелүү экени а бирок алардын арасынан оор атлетиканы бөлүп карасак союз учурунан бери мақтанарлық көрүнүштөр жок болгонун айта кетели Мында жакындагы спортчубуз изат артыковдун дүйнөлүк олимпиададагы үчүнчү орунду ээлеп бирок талаш маселе жаратканын мисал келтирсек болот Риоға қалып айтпаза азыр мез екі жарым жылдай даярданганбыз изат артыков мен, ошондутон олимпиадалық ойындарына медаль алып анан кичине кырсыктап қалдық біз кесті аға ага ойыз, дагы алдына екі бір ғыз, бір бала бар ошоға біз құдай буюрса Токинск олимпиадаға бір-екі медаль алғанға азыр толық мындай настрой бар дегендей кыргызстандын оор атлетикасынын өнүгүшүнө салым кошууну каалаган инсандар бар экени көпчүлүккө маалым бирок мындай биримдик эки миң онунчу жылы түзүлүп анын президенти болуп ал учурдагы жогорку кеңештин депутаты спикер акматбек келдибеков болгонун айта кетели аталган федерация эки миң он экинчи эки миң он алтынчы жылдагы жыйынтыгын чыгарып бул убакыт аралыгында аткарылган иштер боюнча жыйын өткөрдү ага өлкө аймагынан оор атлетика боюнча белгилүү спортсмендер менен кошо бул багыттагы адистер катышты Ор атлетика федерациясына каалаарыбыз бир аз ынтымакка келип кичине біраз убактарда бир аз көп болып кетти ошону мынакей конференциядан кейін. ошо талас тартыштардын барын жойып баяғы алдыға гана умтула тұрғанда иштер алып керек төрт жыл аралыгында оор атлетика федерациясында бір топ көйгөй чогулган бирок алдыдағы жарықты көрген оптимисттер буга чейин башқарған, Келді Бековқа дағы ишеним мартып қайрадан президент қылып шайлашты 2010 жылы біз бірінші жолу Қырғыстанда оор атлетика ойынша ә... Азияның ә... жастар арасында чемпионатын өткіздік. аябай мындай жақшы өткөзгөнбүз элүү комплект ә... олимпийский штангаларды алып келіп, аз жаңы бүгін қайра отчет беріп, бир добуштан қолдап берісті. мен ойлойм бұл мен үшін ошол штанганы алдыға жылдырғанға дагы бир мага менден сурангандай болуп атышат да мындай оор атлетика боюнча федерация түзүлгөндөн бери жакшы ийгиликтерге жетишкен бирок келдибековдун өзүнүн иши боюнча соңку жылдары көбүрөөк алек болуп калгандыгына байланыштуу мындай жыйын өтпөй калган бирок болуп өткөн отурум бул багыттагы баардык маселелерди чечүү менен өлкөдөгү спорттун аталган түрүнүн өркүндөөсүнө дагы ишеним артып олтурат бизде буга далил катары каныбек осмоналиев олимпиаданын чемпиону мына изат ә, артыков бул дагы олимпийский призер аны допингдеп алып коюп алып койбой бул кыргыз эли үчүн олимпиададан үчүнчү местаны утуп алган баатыр бойдон тарыхта калат ошон үчүн бул ишти азыр алдыга жылдырыш керек себеп дегенде штангадан күрөштөн ушулга окшогон бокстан кыргыздан келечекте дүйнөнүн олимпиада чемпиондорун чыгарса болот кыргызстан алакандай эл кичинекей мамлекет болгону менен тарыхы бай экенин дүйнө таанып келет ал эми мамлекеттик гимни бир гана өлкө президенти башка жакка барган учурда же спорттогу жеңиштерде жаңырып желеги желбиреэри белгилүү мындан улам спорттун оор атлетика түрүнө ишеним артып аны колдогон инсандардын максаттары да турмушка ашып ийгиликтер жарала беришин айта кетмекчибиз анархан алтымышева чыңгыз айбашев каныбек темиров жетинчи канал бишкек өкүлчүлүгү